Namazdın faziletleri. Бүгүнкү күндө динге көңүл буруу жана ага кайрылуу болбой жаткандыгы эч кимге жашыруун эмес. Жада калса, жалпы уламалардын көз карашында эң негизги ыймандан кийин келе бүткүл фарздардын улуусу намаз. Ошондой эле кыямат күнү эң биринчи намаздан суралат. Ошондо да намазга дагы көңүл бурбастык жана жалкоолук болуп жатат. Мындан да аша чаап кетип, динге тарта турган сөздөр кулакка да жетпейт жана таблик дин таркатуунун эч бир сүрөтү пайдалуу да көрүнбөйт. Тажрыйбадан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып кеткен сөздөрдү элдерге жеткирүүгө аракет кылынса деген ой келди. Ушул нерседе эгер кыйынчылыктар болсо да, бул мен үчүн чоң дөөлөт. Алла Таала буйурса, анын ыйык сөздөрү акылдуу инсандарга жана динге каршылыгы жок адамдарга жакшы таасир берет деген үмүттөмүн. Мындан сырткары, ушул иштин негизинде достордун бактылуу болуусуна үмүт өтө эле чоң жана таза ниеттүү досторумдун бул иш туурасында өтүнүчү да бар эле. Ошондуктан ушул кичинекей китепчеде намаз тууралуу бир нече хадистердин котормосун сунуш кылам. Себеби таблик туурасында менин таблик фазилеттери деген китепчем басылып чыккан. Мына ошол себептен таблик туурасында экинчи китеп катарында намаздын фазилеттери деп атадым. Намаз окуган адамдар негизинен үч түрдүү болушат. Биринчиси намазга башынан баштап эле көңүл бурбайт. Экинчилери ушундай адамдар, алар намаз окушат, бирок жамаат менен окуганга көңүл бурушпайт. Үчүнчү делинген адамдар намаз окушат жана жамаат менен дагы окушат, бирок көңүл бурбастан эптеп септеп эле окушат. Ошого байланыштуу ушул үч мазмунга ылайыкташтырып, үч бөлүктө баяндалып өтөт. Ар бир бөлүктө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ыйык хадистери жана анын котормосу жазылган. Ошентсе да которгондо кеңейтүүгө жана жеңилдетүүгө көңүл бурулган. Бирок түшүндүрүү жана жакшы түшүнүү максатында түзмө-түз котормого толук көңүл бурулган жок. Андан соң көптөгөн намазга чакыруучулар илимдүү болгондуктан хадистин негизи жана илимдүүлөргө тиешелүү болгон сөздөр арабча берилди. Жөнөкөй элдерге андан пайда деле жок. Ал эми кээде ошол нерселерден дин жеткирүү ишин кылуучуларга керектүү нерселер котормо жана түшүндүрмөлөрү менен берилди. Биринчи бөлүм. Намаздын зарылчылыгы тууралуу. Ушул бөлүмдө эки бөлүк бар. Биринчи бөлүк намаздын фазилеттери тууралуу. Ал эми экинчи бөлүктө намазды окубай калтыргандыктары үчүн коркутуулар жана аларга бериле турган азаптар жөнүндөгү хадистер камтылган. Биринчи бөлүк. Намаздын фазилеттери тууралуу. Абдулло ибн Умар разиллаху анхума пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан ривайат кылат. Исламдын негизи беш түркүккө курулган. Ла илаха иллаллаху Мухаммадур Расулуллах келмесине күбөлүк берүү. Алладан башка ибадат кылууга ылайыктуу зат жок жана Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам анын пендеси жана элчиси экендигине ишенүү, намазды тургузуу, зекет берүү, ажыга баруу, Рамазан айында орозо тутуу. Ушул беш нерсе ыймандын эң чоң жана эң зарыл негиздери. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушул хадисте исламды беш түркүктү бир чатырга окшотуп мисал кылды. Шахадат, күбөлүк келимеси ортоңку түркүк сыяктуу жана калган төрт негиз төрт бурчундагы төрт түркүк сыяктуу. Эгерде ортосундагы түркүк болбой турган болсо, үй эч качан турбайт. Эгер ал өз жайында болуп, төрт тарабындагылардын бирөөсү жок боло турган болсо, үй турат. Бирок түркүгү жок жагы кемчиликтүү болуп, ошол жакка кыйшайып турат. Эми ушул хадистен улам өзүбүздүн абалыбызды карайлы. Биз исламдын ушул чатырын канчалык деңгээлде тургузганбыз жана исламдын
Қайсыл түркігін біз толық тұрғыздық. Ұшыл 5 түркік өте зарыл болғандықтан, исламдың негізі делінген. Қайсыл бір мұсылманға, аның мұсылман болусы үшін ұшыларды толық атқару өте зарыл. Бірақ имандан кейін ең әлі зарыл нәрсе – намаз. Абдулло ибн Масуд разиаллаху анху айтқан, «Мен бір жолы пайғамбары саллаллаху алейхи ва саламдан сұрадым. Алла Тағаланың алдында ең әлі сүйікті амал емне?» Пайғамбары саллаллаху алейхи ва салам айтты, «Намаз. Мен андан кейінгі амалды сұрадым». Пайғамбары саллаллаху алейхи ва салам айтты, «Ата енеменен болған жақсы мәміле. Кейін дағы сұрадым. Андан кейін қайсыл амал?» Айтты, «Джихад». Мулла Али Қары, рахматуллахи алейхи, айтқан, «Имандан кейінгі ең бірінші нәрсе намаз» деген ұламалардың сөздеріні, бұл сахих хадис дәлел болып есептеледі. Ошондой эле бұл төмөндөгү хадис менен дагы бекемделет. Алла Таала өзүнүн пенделерине дайындаган эң жакшы амалы бул намаз. Башка хадистерде жана сахих хадистерде да ушул мазмун ачыктан ачык келген. Силердин эң эле жакшы амалыңар намаз. Жами Сахирде дагы Саубан, Ибн Умар, Салама, Абу Умама, Убада разиаллаху анхумдардан кийин ушул хадис айтылган. Ибн Масуд жана Анас разиаллаху анхумалардан дагы өз убагында намаз окуу эң абзел амал экендиги тууралуу айтылып кеткен. Ибн Умар разиаллаху анхума жана Умму Фарва разиаллаху анхадан намазды анын убагынын эң баштапкы мезгилинде окуу эң жакшы экендиги тууралуу айтылган. Кыскасы булардын бардыгы бирине бири маанилеш болгон сөздөр. Абу Зар разиаллаху анху ривайат кылат. Бир жолу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам күзүндө сыртка чыкты. Дарактардын жалбырактары түшүп турган кез. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам дарактын бир бутагын колго алганда бутактын жалбырактары түшө баштады. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтты, «Эй Абу Зар, мусулман пенде кайсыл мезгил болсо да, чын жүрөктөн Алла үчүн намаз окуса, ушул дарактан жалбырактар күбүлүп түшкөндөй, андан күнөөлөр түшөт». Күз мезгилинде дарактын жалбырагы өтө көп түшөт. Кээ бир дарактарда бир дагы жалбырак калбайт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын ушул ыйык сөзүнөн чыгара турган тыянак, ихлас менен окулган намаздын таасири менен андан бардык күнөө кечирилет, бири дагы калбайт. Бирок бир нерсеге көңүл бурушубуз керек. Куран жана хадистин негизинде жана уламалардын аныктоосу боюнча намаз жана башка ибадаттардын себебинен бир гана кичинекей күнөөлөр кечирилет. Чоң күнөөлөр тобо кылмайынча кечирилбейт. Ошондуктан намаз менен биргеликте Алладан тоба жана кечирим суроого да көңүл буруу зарыл. Аны унутпоо керек. Ооба, ошондой болсо да, эгер Алла Таала өзүнүн ырайымы менен чоң күнөөлөрдү да кечирип жиберсе, анда башка сөз. Абу Усман разиаллаху анху айтат, «Мен Салман разиаллаху анху менен бирге бир дарактын астында отургам. Ал дарактын бир кургап калган бутагын кармап, аны күйгөндө анын жалбырактары түшө баштады. Андан кийин мага айтты, «Эй Абу Усман, эмне үчүн мындай кылганымды сурабайсыңбы?» Мен айттым, «Эмне үчүн мындай кылдыңыз? Айтыңызчы?» Ал айтты, «Мен бир жолу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам менен бир дарактын астында тургам. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламда дарактын кургап калган бир бутагын кармап, ушинт деле ошол бутактын жалбырагы күйүлүп калды. Кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам, «Эй Салман, эмне үчүн менин мындай кылгандыгымды сурабайсың?» деди. Мен айттым, «Эмне үчүн мындай кылдыңыз? Айтыңызчы?» Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам айтты, «Качан мусулман пенде жакшылап даарат алса, андан кийин 5 маал намаз окуса, анын күнөөлөрү ушул жалбырактар түшкөндөй түшөт.
Кейін Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ушул аятты окуду. Күндүн эки тарабында, баш аягында намазды тургуз жана түндөсү бир аз убакытта. Чындыгында жакшы иштер күнөөнү кетирет. Бул насаат насаат алуучулар үчүн. Худ сүрөсү 114-чү аят. Жогоруда Салман радиллаху анхунун иш жүзүндө көрсөтүп берген амалы сахабалардын Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга болгон махабатынын эң кичинекей бир мисалы. Качан бирөө кимдир бирөөгө ашык болуп калса, анын ар бир жүрүм туруму, адеп ахлагы ага жагымдуу болот. Ошондой эле анын аткаргандай кылып ар бир ишти аткарууну көңүлү каалайт. Ким махабаттын даамын көргөн болсо, ал анын акыйкатын жакшы билет. Ошондой эле сахаба разияллаху анхумдар Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын сөздөрүн айтканда Пайгамбарыбыздын ошол сөзүн айткан учурдагы ишин дагы көрсөтүшөр эле. Намазды така үзбөстөн окуу жана ошонун себебинен күнөөнүн кечирилүүсү өтө көптөгөн риваяттарда айтылган. Анын чектөө кыйын. Жогоруда айтылгандай, уламалар бул кечиримди бир гана кичине күнөөлөр менен чектеген эле. Бирок хадистин өзүндө мындай чектөө жок. Менин атам рахматуллаху алейхи сабак окуткан учурда ушунун эки себебин айткан эле. Биринчиси, мусулмандан чоң күнөө болушу алыскы сөз. Андан чоң күнөө адегенде болуусу өтө кыйын. Эгер болуп кала турган болсо, ал Алладан корккондуктан ыйлап сыктап, Аллага тоба кылмайынча тынчсыздана албайт. Албетте, кичинекей күнөөлөргө кээде көңүл бурулбай калат да, ал намаз жана башка амалдардын себебинен кечирилет. Экинчиден, адам намазын андагы адеп жана мустахаб амалдарына көңүл буруп, ихлас менен окуйт. Ошондой эле ал жеткиликтүү деңгээлде тоба кылып, Алладан кечирим сурайт. Мисалы, аттахияттан кийинки окулуучу төмөнкү дуа. Эй Алла, чындыгында мен өз жаныма өтө чоң зулум кылдым жана менин күнөөлөрүмдү сенден башка кечирүүчү жок. Ошондуктан мени кечир жана мага ырайым кыл. Чындыгында сен кечиримдүү жана мээримдүүсүң. Ушул хадисте толук даарат кылууга да өкүм кылынган. Даараттын адеби жана мустахаб амалдарын билип, аны сактоо керектигин ушундан түшүнсө болот. Мисалы андагы бир сүннөт мисвак. Ага көбүнчө көңүл бурулбайт. Бирок хадисте мындайча: кайсыл намаз мисвак колдонулуп окусулса, мисвак колдонулбай окулган намаздан 70 эсе даражасы жогору болот. Дагы бир хадисте: мисвакка өзгөчө көңүл бурула, анда 10 пайда бар деп айтылган. Биринчиси, оозду тазалайт. Экинчиси, Алланын ыраазы болуусуна себеп. Үчүнчүсү, шайтандын ачуусун келтирет. Төртүнчүсү, мисвак колдонуучу адамды Алла Таала жана анын периштелери жакшы көрөт. Бешинчиси, тиштин мүлкүн бекемдейт. Алтынчысы, какырыкты жок кылат. Жетинчиси, оозду жыттуу кылат. Сегизинчиси, тиштин сарысын кетирет. Тогузунчусу, көздүн көрүүсүн күчөйтөт. Онунчусу, ооздогу жаман жытты кетирет. Бардыгынан да бул сүннөт. Башкача айтканда, биздин сүйүктүү Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын жолу. Маалыматтын булагы Мунабихат ибн Хажар. Уламалар жазышкан: мисвакты такай колдонууда 70 пайда бар. Ошолордун бири өлөр учурда келеме шахадат буйрулат. Ал эми апийим колдонууда 70 зыян бар. Алардын эң жаманы өлөрдө келеме эсине келбейт. Толук даарат алуу жөнүндө жана анын пайдалары хадистерде өтө эле көп келген. Дааратта жуулган дене мүчөлөрү кыямат күнү нурдуу жана жаркырап турат. Мына ошонун себебинен Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн үммөтүн тааныйт. Абу Хурайра разиллаху анху Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан риваят кылат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир жолу өзүнүн сахабаларынан сурады: айткылачы,
Эгер де кимдир бирөөнүн эшигинин алдында суу агып турса, жана ошол сууга күнүнө 5 жолу жуунса, ошол кишинин денесинде кандайдыр бир кир калабы? Сахабалар айтышты. Эч нерсе калбайт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтты. Ошол сыяктуу 5 убак намаздын себебинен Алла Таала күнөөлөрдү кечирет. Жабир разиаллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан ривайат кылат. 5 убак намаздын мисалы кимдир бирөөнүн эшигинин алдындагы агып турган терең дарыя сыяктуу. Ал ага күнүнө 5 жолу жуунат. Агып турган суу ыплас жана башка нерселерден таза болот. Суу канчалык терең болсо, ошончо таза жана тунук болот. Ошондуктан бул хадисте агып туруучу суу жана анын тереңдиги тууралуу айтылган. Адам жуунган суу канчалык таза болсо, анда дене ошончолук таза болот. Ушул сыяктуу, эгер намаздын талаптарына көңүл коюп окуй турган болсо, анда ошол намаз ал кишинин рухун күнөөдөн сактайт. Ушул эки хадисте айтылган мазмун башка хадистерде дагы сахабалардан түрдүү риваяттар менен айтылган. Абу Саид Худри разиаллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан риваят кылат. 5 убак намаз анын арасындагы убакыт үчүн кафара. Тактап айтканда, бир намаздан экинчи намазга чейинки кичине күнөөлөр ушул намаздын берекесинен кечирилет. Андан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям устаканада иштеген адамды мисал кылды. Ал анда иштегендиктен анын денесине чаң жана кир жугат. Бирок үй менен ишканасынын ортосунда 5 агын суу бар. Качан үйүнө кайтканда ар бир аккан агын сууга чөмүлсө, 5 убак намаздын мисалы ушуга окшош. Качан 5 убак намаздын ортосунда ката кемчилик боло турган болсо, ар бир намазда истигфар, дуа кылынгандыгы себебинен Алла Таала аларды кечирип жиберет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын ушундай мисалдарды айтуусунун негизги максаты ушул ишти түшүндүрүү болуп эсептелет. Алла Таала күнөөнүн кечирилүүсү үчүн намазга чоң таасир койгон. Мисал менен сөздү тез түшүнсө болот. Ошондуктан түрдүү мисалдар менен пайгамбарыбыз ушул мазмунду кеңири кылып айтып кеткен. Алла Тааланын ушул рахматы, кечиримдүүлүгү, жакшылыгы жана берешендигине негерде биз пайдаланбасак кимге канчалык зыян? Өзүбүздүн эле кемчилигибиз. Биз күнөө кылабыз, тоң моюндук кылабыз, өкүмдөрдү аткарбайбыз, айткандарды аткарууда да жалкоолук, суздук кылабыз. Мунун натыйжасы кудуреттүү жана адилеттүү падышанын алдында жазага татыктуубуз. Бирок Алла Тааланын мээримдүүлүгүнө караңызчы. Ал өзүнүн өкүмүнө бой сунбаган бейбаштардын күнөөлөрүнүн кечирилүү жолунда көрсөтүп койду. Эгер ушундан да пайда ала албасак, анда биз жеткен акмакпыз. Алла Таала өз мээримин жана жумшактыгын берүү үчүн себеп издейт. Бир хадисте келет: кимде ким уктаарда тахаджуд окуйм деп ниет кылса жана кокустан түндөсө да турбай калса, ага тахаджуд окугандын толук сообу жазылат. Бирок ал бул убакта уйку менен ырахат алып жаткан болсо дагы, Алла Тааланын берешендигинин чеги жок. Ушунчалык берешен зат ушинтип бергенде андан албай коюу бул таптакыр куржалак калуу жана чоң зыян тартуу. Хузайфа разиаллаху анху айтат: качан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга кандайдыр бир кыйынчылык келгенде намазга кайрылчу эле. Намаз бул Алланын чоң рахматы. Ошондуктан ар бир кыйынчылык келгенде намазга кайрылуу кудум Алланын рахматына кайрылгандай болот. Алла Тааланын рахматы бизге жардамда болсо, башка кыйынчылык деле калбайт. Башка көптөгөн хадистерде да ушуга окшогон мазмундар ар түрдүү болуп келген. Сахаба разиаллаху анхумдар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын ар бир кадамына ээрчишет эле. Ошондуктан алардын да башына кичинекей эле кыйынчылык келгенде намазды аткарышкан. Абу Дарда разиаллаху анху айтат: качан катуу шамал жүргөндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дароо мечитке барчу жана шамал токтомоюнча мечиттен чыкпайт эле. Ошондой эле күн же ай тутулганда да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дайыма намаз окучу. Сухайб разиаллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан
айтып кетет. Мурдагы пайгамбарлардын адаты да ушундай болчу. Качан кыйынчылык келгенде алар намазга кайрылышар эле. Ибну Аббас разиллаху анху бир жолу сапарда бара жаткан кезде баласы дүйнөдөн кайткандыгы тууралуу кабар жетти. Ал төсүнөн түшүп, эки ракат намаз окуду да аттахиятта көпкө чейин дуа кылды. Андан кийин «Албетте, биз Аллага таандыкпыз жана ага гана кайтуучубуз» дегенде окуп соң айтты. «Мен Алла Таала улуу китебинде өкүм берген нерсени аткардым». Андан соң бул аятты окуду. «Алланын жардамын сабыр жана намаз менен талап кылгыла». Ал жөнүндө ошого окшош дагы бир окуя айтылат. Ал иниси Кусам дүйнөдөн кайткандыгы тууралуу кабар жеткенде жолдун бир тарабына чыгып төсүнөн түшүп эки ракет намаз окуду. Аттахиятта олтурганда көпкө чейин дуа кылды. Анан ордунан туруп төсүнө минди да Курандын бул аятын окуду. Алладан жардам сурагыла, сабыр кылуу жана намаз менен. Чындыгында намаз оор, бирок кимдин жүрөгүндө хушу, коркуу болсо, андайлар үчүн ал оор эмес. Бакара сүрөсү 45-чи аят. Хушу деп айтканда коркуу туурасында 3-чү бөлүмдө кеңири түшүндүрмө берилет. Ибну Аббас разиллаху анхунун дагы бир окуясы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын аялдарынын бирөөсү дүйнөдөн кайткандыгы туурасында кабар жеткенде ал дароо сажда кылды. Кимдир бирөө «Сиз эмне үчүн сажда кылдыңыз?» деп сураганда ал мындай деп жооп берди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан: «Качан силер кандайдыр бир кайгыга учурасаңар дароо сажда кылгыла, тактап айтканда намаз окугула. Үммүл мумининдин дүйнөдөн кайтылсунан дагы артык кайсыл кырсык болмок эле». Убада разиллаху анху дүйнөдөн өтөр мезгилде ошол жердеге келген элдерге айтты: «Мага ыйлагандарды тосомун. Качан менин рухум чыкканда баарыңар толук жакшылап дарат алып, мешитке баргыла да намаз окуп, мен үчүн Алладан кечирим сурагыла. Себеби Алла Таала Алладан жардам сурагыла, сабыр кылуу жана намаз менен» деп өкүм берген. Андан кийин гана мени кабырга алып баргыла. Үммү Күлсүм разиллаху анханын күйөөсү Абдуррахман разиллаху анху катуу ооруп жаткан. Бир жолу ал эстен танды. Ошондо ал жердегилердин бардыгы аны өлдү деп ойлошту. Үммү Күлсүм разиллаху анха турду да намаз окууга ниет кылды. Качан ал намазын окуп бүтөөр менен Абдуррахман разиллаху анху өзүнө келди да жанындагылардан: «Мен өлгөн сыяктуу болдумбу?» деп сурады. Элдер «Ооба» деп жооп беришти. Абдуррахман разиллаху анху айтты: «Эки периште алдыма келип мынтип айтышты: жүр кеттик өкүм кылуучулардын өкүм кылуучусунун астына, сага чечим чыгат». Экөө мени алып жөнөй баштаганда 3-чү периште келип аларга айтты: «Силер экөөңөр кете бергиле, бул энесинин курсагында эле бактылуу болуучулардан болчу. Азырынча балдары бул адамдан пайдаларын алуулары керек». Андан кийин Абдуррахман разиллаху анху дагы бир ай жашады. Назир рахматуллаху алейхи айтат: «Бир күнү Мединада күндүз эле өтө караңгы боло калды. Мен Анас разиллаху анхунун алдына чуркап бардым да мынтип сурадым: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жашаган доордо да ушундай болду беле?» Анас разиллаху анху айтты: «Алла сактасын, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын берекелүү убагында бир аз эле катуураак шамал жүрсө, кыямат күнү башталып кетпеди бекен деп биз мешитке карап чуркачубуз». Абдулло ибну Салам разиллаху анху айтат: «Качан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын үй бүлөсүнө кыйынчылык келгенде аларды намаз окуганга буйрат эле да өзү бул аятты окучу: Өзүңдүн үй бүлөңдү намазга өкүм кылгын жана өзүң дагы ага намазга бекем тур. Сенден биз ырыскы сурабайбыз, сага ырыскыны биз беребиз жана акырет Алладан коркуучулар үчүн». Бир хадисте айтылган:
кимге дүйнө иштеринен болсун же акырет иштеринен болсун ал бүткүл ааламдын падышасына тиешелүү болсун же бир инсанга тиешелүү болсун кандайдыр бир муктаждыкка туш болгондо анда ал киши жакшылап даарат алып эки рекет намаз окуп андан кийин Алла Таалага хамду сана мактоолор айтып андан соң салават окуп андан кийин ушул дубаны окуса анын муктаждыгы сөзсүз аткарылат. Ал дуа төмөндөгүчө. Берешин сабырдуу Алладан өтөр ибадат кылууга ылайыктуу зат жок. Алла бардык кемчиликтерден таза, улуу арштын ээси, бардык ааламдын ээси болгон Аллага гана мактоолор болсун. Мен сенден сенин мээримиңе жана кечириминге чакырган нерсени сурайм. Ар бир жакшылык иштин пайдасын жана ар бир күнөөдөн сактоонду сурайм. Менин бир да күнөөмдү кечирбестен калтырба. Эч бир кайгы капаны арылтпастан калтырба. Сен ыраазы болгон менин муктаждыктарымды аткар. О мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү. Вахб ибн Мунаббих рахматуллахи алейхи айтат. Алла Тааладан муктаждыктардын аткарылуусун намаз аркылуу суроо керек. Мурунку адамдар кыйынчылык келгенде тезинен намазга кайрылышчу. Бир окуя айтылат. Куфада бир жүк ташуучу бар эле. Чынчыл болгондуктан элдер да ага ишенишчү. Ал соодагерлердин акчасын жана башка буюмдарын бир шаардан экинчи шаарга жеткизет эле. Бир жолу сапарда бара жатса, бир киши жолугуп анын каяка бара жаткандыгын сурады. Жүк ташуучу Баланча шаарга деп жооп берди. Баягы киши айтты: "Мен да ошол жакка барамын. Эгер мен жөө басып, сени менен бара алганымда бармакмын. Мүмкүнчүлүгүң болсо, бир динарга мени качырыңа учкаштырып албайсыңбы?" Жүк ташуучу макул болуп, аны учкаштырып алды. Жолдо бир айрылышка жеткенде, баягы учкашкан киши мынтип сурады: "Кайсыл жол менен барасың?" Жүк ташуучу көпчүлүк жүргөн жолду көрсөттү. Баягы киши айтты: "Тиги жол жакыныраак, улоо үчүн да ыңгайлуу, себеби ал жакта чөп өтө көп." Жүк ташуучу: "Мен бул жолду көрө элекмин" деди. Баягы киши айтты: "Мен дайым эле ушул жол менен өтөмүн." Жүк ташуучу айтты: "Өтө жакшы, андай болсо ушул жол менен барабыз." Бир аз жүргөндөн кийин булар сапар тарткан жол бир коркунучтуу токойго барып такалды. Айланада көптөгөн өлүктөр жаткан. Баягы киши улоодон түштү да белинин канжарын чыгарып, жүк ташуучуну өлтүргөнү калды. Жүк ташуучу айтты: "Мындай кылбагын, мына бул качыр жана буюмдарды ал, сенин максатың ушул, бирок мени өлтүрбө." Жолоочу макул болбоду жана ант ичип туруп айтты: "Биринчи сени өлтүрөм, андан кийин мунун баарын аламын." Жүк ташуучу канчалык жалынып жалбарса да, ал мыкачы укпай койду. Жүк ташуучу айтты: "Анда акыркы жолу эки рекет намаз окуп алайын." Жолоочу макул болду. Күлдү да айтты: "Тезирээк окугун, мына бул өлүктөр дагы акыркы жолу намазды сурашкан эле, бирок алардын намазы эч кандай пайда берген эмес." Жүк ташуучу намаз окуй баштады. Фатиханы окугандан кийин зам сүрө эсине келбей койду. Жанагы каракчы: "Тезирээк окуп бүт" деп шаштырды. Кокусунан анын тилинен ушул аят чыга баштады: "Же ага кайрылганда запкы чеккенге жооп берген, жамандыкты кетирген жана силерди жер үстүнө орун басар кылып жараткан Алла Таала жакшыбы? Алла менен бирге башка кудай барбы? Силер аз эстейсиңер." Намыл сүрөсү 62-чи аят. Ушуну окуп жатып, ыйлап жатканда бир атчан пайда болду. Анын башында темирден болгон сооту бар эле. Атчан жанагы каракчыны найза менен сайып өлтүрдү. Ал кулап түштү. Ошол жерден оттун жалыны чыкты. Намаз окуп жаткан жүк ташуучу дароо саждага жыгылды. Алла Таалага шүгүр кылды. Намаздан кийин ордунан туруп атчанга чуркап барып сурады: "Алла үчүн айтчы, сен кимсиң, кайдан келдиң?" Атчан айтты: "Мен
zapkı çekkendin duasına cevap berüüçünün kulumun. Emi sen erkindiktesin, kayda kalasan bara ber, dedi dağı getip kaldı. Çındığında namaz çoğun dövlet, Allah'ın razıçılığından başka, göptügün kıyınçılıktan kutulu üçün da sebep bulut. Jürekke da tınçtık sözsüz alıp kilet. İbn-i Sirin rahmatullahi aleyhi aytat, eger mağa beyişki baru jana, eki reket namaz oku, bul ekönün büresinin atkaruğa ıktıyar bergende, anda men eki reket namazdı tandamak elim. Sebebi, beyişki baru, bul menin rahat aluum üçün. Alemi, eki reket namaz bolsa, Allah'ın razıçılığı üçün. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkan, ötü suktana turgan nerse, eger kaysı musulman jupunu jönököy bolsa, namazdan aga toluk berilse, ırıskısı da jetiştüü bolsa, oşogo sabır kılıp ömürün ötkörsö, Allah Taalaga jakşılap ibadat kılsa, atağı dele çıkpasa, tezirek dünyadan kaytsa, muras kurlor da az bolsa, ıylagan kişi de az bolsa. Dağı bir hadiste gelgen, özüngördün üyüngördü, namazdı göp okuğla, antkene üydögü jakşılık köböyöt. Abu Muslim rahmatullahi aleyhi aytkan, men Abu Umama razıallahu anhunun aldına vardım. Al meçitte oturuptur. Men suradım. Siz çın da öyle, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den mınday dep aytkanın uktuğunuz bile? Kimdegim jakşılap darat alıp farz namazda okuy turgan bolsa, oşol günü butu menen baskanda bolgon günü ösün, kolu menen kılgan günü ösün, kulağı menen ukkan günü ösün, gözü menen görgön günü ösün, jana jürügündö payda bolgon günü ösünüm bardıgın Allah Taala geçiret. Abu Umama radıyallahu anhu cevap verdi. Men uşul mazmundagı hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir neçe jolu ukkamın. Bul mazmun bir neçe sahabalardan aytılgan. Usman, Abu Hurayra, Anas, Abdullah Sunabihi, Amr ibn Abasa, jana başka sahabalardan başka sözdür menen uşul mazmun ar türdü rivayet kılıngan. Ahlu Kaşf, Allah Taalaga jakın adamdar, alarga günönün juuluşu gözdörünü görünüt. Aytmakçı, İmam Azam rahmatullahu aleyhinin okuyası belgülü. Darat algan suminen kaysıl günü juulup çatkanın görçü. Usman radiyallahu anhu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den mınday bir hadisin aytkan. Eç kim bul sözden aldan bu gerek. Munun manisi, uşul hadiske dayanıp günü kılığa jol koy bu gerek. Sebebi, bizdin namazımız, ibadatımız kanday ekendigin özübüz bileviz. Eger Allah Taala özünü merimi menen kabıl kılsa, bul bizge bolgon çoğun jakşılık belek bulut ele. Birok özübüzdün ibadatlarımız kanday ekenin jakşı bileviz. Albette, namazdın tasiri bar, andan günü geçirilet. Alemi bizdin namazımız, günönün geçirilişine tatıybı. Altı orasında Allah Taala gana bilet. Dağı ayda turgan söz, menin Allah'm günönü geçirettep günü kılığı ötele çekine jetken uyatsızdık. Anın misalı, eger de biri özünün balasına, balan işte kıl, men geçirem dep aytsa, balası atam geçirem dedi dep, aytkanın kılbay koygon sıyaktu. Abu Hurayra razıallahu anhu aytat, bir uruğudan, iki sahaba Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga gelişip, iki bir mezgilde musulman bolgon ele. Birisi olsa soğuşta şehit boldu. Ekincisi, andan bir jıldan keyin dünyadan kayttı. Talha ibn Ubaydullah aytat, men tüşümdü gördüm, janağı bir jıldan keyin ötkön kişi, şehitten murda beyişke girdi. Men tangaldım. Şehittin darajası ötü jogoru bolçile, abul andan murda beyişke girdi. Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den suradım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytı, bir yıl giyin dünyadan kaytkan kişinin soğup işleri gövmez mi? Bir toluk Ramazan'dağı orozosu jana 6000'den aşuğun reket namazdı andan göp okuvadı. Eğer bir yıldağı ar bir ayda 29 gün bar deve septesek,
Бир гана фарз жана витр намазды 20 аракеттен эсептей турган болсок, ошондо да 6960 аракет болот. Эгер айды 30 күндөн эсептесек, ар бир ай үчүн 20 аракет кошулат. Эгер сүннөт жана нафил намаздарды кошо турган болсок, анда кандай болот? Валлаху аалам. Ибн Маджада ушул окуя кеңири келтирилген. Ошол хадисте Талха разиаллаху анху түш көргөн адам өзү хадис айткан. Бир уруудан эки киши Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын алдына чогуу келип, экөө биргеликте мусулманчылыкты кабыл алышты. Анын бирөөсү дайыма ишке даяр жана аракетчил эле. Ошол бир согушта шейит болду. Экинчиси болсо, андан бир жылдан кийин дүйнөдөн кайтты. Мен түшүмдө көрдүм. Мен бейиштин дарбазасынын сыртында тургам. Жанагы экөө да ошол жерде турган. Бейиштин ичкери жагынан бирөө келди да бир жыл кийин көз өткөн кишиге ичкери кирүүгө уруксаат берди. Шейит болгон киши күтүп туруп калды. Бир аздан кийин ичкери жактан дагы бирөө чыгып, шейитке да кирүүгө уруксаат берди да мага айтты: "Сенин убактың азырынча келе элек. Сен кайра кайт." Эртеси күнү мен түшүмдү элдерге айтсам, алардын баары: "Эмне үчүн шейитке кийин уруксаат берилди? Ага мурда берилиш керек эле," деп таң калышты. Кийин ушуну Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламга элдер айтты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам мындай деди: "Анын эмнеси таң калышты?" Элдер айтты: "Эй Алланын элчиси саллаллаху алейхи ва салам, тиги киши шейит да болгон, аракетчил, ишке да ар дайым даяр болчу. Бирок экинчи киши бейишке эмне үчүн биринчи кирди?" Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам айтты: "Тиги киши бир жылдык ибадатты көп кылбадыбы?" Элдер жооп берди: "Ооба." Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам айтты: "Ал бир жылдык орозо тигиден көп тутпадыбы?" "Ооба, туткан," дешти. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам айтты: "Бир жылдык намаздын баланча саждасын кылбадыбы?" Жооп беришти: "Ооба, кылды." Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам айтты: "Экөөнүн ортосунда асман менен жердей айырма болду." Ушундай окуя көп адамдарга туш келген. Абу Дауд китебинде ушул сыяктуу эки сахабанын окуясы 8 күндүк айырма менен келген. Экинчи киши бир жумадан кийин дүйнөдөн кайтты. Ошондо да ал бейишке мурда кирди. Чындыгында намаз канчалык баалуу нерсе экендигин биз билбейбиз. Намазда бир сыр болгондугу үчүн Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам "көзүмдүн кареги" деген сөзүндө өтө чоң махабаттын белгиси болгондугу, бул жөнөкөй нерсе эмес. Бир хадисте келген: эки бир тууган бар болчу. Бирөөсү 40 күн мурда дүйнөдөн кайтты. Экинчиси андан 40 күндөн кийин кайтыш болду. Биринчиси өтө таква киши эле. Элдер аны мактай башташты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам айтты: "Анын 40 күндүк намазы аны кайсы даражага жеткирээрин силер кантип билмегелеңер?" Намаздын мисалы эшиктин алдынан агып жаткан бир тунук жана терең дарыяга окшош. Анда адам күн сайын 5 жолу жуунса, анын денесинде кир калабы? Кийин Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам кайра айтты: "Анын кийинки окуган намазы аны кайсы даражага жеткирээрин силер кайдан билесиңер?" Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам айтат: "Качан намаздын убагы келген учурда бир периште жарыя кылат: "Эй адам балдары, тургула. Өзүңөргө жаккан тозоктун отун күнөөңөрдүн себебинен улам болгон, өзүңөргө жаккан тозоктун отун өчүргүлө." Ошондо диндар адамдар турушат. Дар аталып пешим намазын окуганда ошонун себебинен багымдаттан пешимге чейинки күнөөлөрү кечирилет. Ошентип Асырдын убагында, кийин Шамдын убагында, андан кийин Куптандын убагында, ар намаздын убагында ушундай болот. Куптандан кийин элдер уйкуга киришет. Анан кээ бирөөлөр караңгыда жаман, зина жана башка иштерге карап жөнөшөт. Кээ бирөөлөр жакшы иштерге, намазга, зикирге, вазифага жөнөшөт. Хадис китептеринде ушул мазмун өтө көп келген. Алла Таала өзүнүн мээримдүүлүгүнөн
намаздын себебинен күнөөлөрдү кечирет. Себеби жогоруда айтып өткөндөй, намазда истигфар бар. Ошондуктан кичине чоң бардык күнөө ушуга кирет. Ушундай бир шарт менен качан гана чын жүрөктөн ушул күнөөлөргө өкүнүч да болсо, Алла Таала өзү айткан. Өтө чоң атактуу сахабалардан болгон Салман разиллаху анху айтат: качан куптан намазы окулуп бүткөндө, бүткүл элдер үч жамаатка бөлүнөт. Биринчи жамаат алар үчүн ушул түн неймат, белек, пайда, жакшылык болот. Алар түндүн бош убагында элдер өздөрүнүн ырахатына, уйкусуна, эс алуусуна киришкенде, булар убактысын пайдаланып намазга киришет. Булар үчүн бул түн Алла тараптан өтө чоң сооп алып келет. Экинчи жамаат аларга ушул түн азап, жамандык болот. Алар түндүн бош убагын пайдалана билбей, күнөөгө киришкендер. Мындайлар үчүн түн жамандык болот. Үчүнчү топ куптанды окуп туруп уктагандар. Алар үчүн зыян да эмес, пайда да эмес. Алар уткан дагы жок, утулган дагы жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты. Алла Таала мындай деп айтты: мен сиздин үммөтүңүзгө беш убак намазды фарз кылдым жана өзүм менен өзүм келишим түздүм. Кимде ким ушул беш убак намазды үзбөстөн ар дайым окуса, мен аны өзүмдүн жоопкерчилигим менен бейишке киргизем. Эгер ким ушуга толук көңүл бурбаса же окубаса, ага менин эч кандай убадам жок. Дагы башка бир хадисте ушул мазмун кеңири айтылган. Алла Таала беш убак намазды фарз кылган. Эгер адам андан кемчилик кетирбестен дааратты толук алып, намазды өз убагында Алладан коркуу менен окуй турган болсо, анда аны бейишке киргизери туурасындагы Алла Тааланын убадасы анык. Ал эми кимде ким ушундай кылбаса, анда Алла Тааланын ага эч кандай кепилдиги жок. Эгер кааласа, аны кечирет, кааласа азап берет. Чындыгында намаз чоң баалуулукка ээ. Ал Алла Тааланын бейишке киргизүүсү туурасындагы кепилдикти тартуулайт. Көрүп эле жүрөбүз, эгерде бир башкарма же бир колунда бар киши бирөөнү колдоп койсо же керектүү ишин жоопкерчилигине ала турган болсо же бул дүйнөгө тиешелүү болгон бир ишин мойнуна алса, ал канчалык кубанып өзүн бактылуу сезет. Ошондой эле ошол кишини канчалык жакшылык кылуучу деп түшүнүп, ага баш ийип калат. Бул жерде эки дүйнөнүн падышасы болгон Алла Таала бизге бейишке киргизүүгө кепилдик берип жатат жана өлүмдөн кийинки толук бактылуулугубузду көп деле кыйынчылыгы жок жана күн сайын окулуучу беш убак намаздын ордуна берет. Ошондо да элдер ушундан кабарсыз жана көңүл бурбайт. Эгерде ушундай мүмкүнчүлүктү да пайдалана албасак, анда өзүбүздү күнөөлөгөндөн башка эч кимди күнөөлөй албайбыз. Бир сахаба айтат: биз согушта Хайбарды басып алганда элдер өздөрүнүн олжолорун чыгарды. Ал ар түрдүү болчу: буюмдар, колго түшкөндөр. Анан бири бирине сатып алуу башталды. Ар бири өзүнө керектүүсүн сатып ала баштады, керексизин сата баштады. Ошол учурда бир сахаба пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алдына келип: эй Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, бүгүнкү соода сатыкта мага ушунчалык пайда болду, менчелик эч ким пайда тапкан жок деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам таң калып сурады: канча таптың? Ал айтты: мен керектүү буюмдарды сатып ала баштадым жана кайра ошону сата бердим. Жалпысы 300 укыя күмүш пайда таптым. Пайгамбарыбыз айтты: сага эң жакшы пайданы айтайынбы? Ооба, сөзсүз айтыңыз деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: фарз намазынан кийин 2 рекет нафил намаз окуу. Укыя бул 40 дирхам күмүш тыйындан турган бир өлчөм. Жалпысынан алганда 300 укыя 36.7 килограмм тегерегинде күмүш болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөзүнө караганда
Бұл дүйненің пайдасы, ақыреттің пайдасына салыштырмалу қанчалық болмақ әлі? Чынығы пайда, еш қачан түгенгіз, түйелікі бірге бол отырған пайда. Ақиқатта намаз ғана, ұшындай чоң дөлет. Ошондықтан пайғамбары саллаллаху алейхи уассалам намазды көзімдің қареги деп айтып кеткен. Ошондой эле дүйнөдөн кайтарда да эң акыркы осуятында намазга бекем турууга өкүм берди. Канзул Уммал дагы көптөгөн хадистерде ошол осуяты айтылган. Ал хадистердин бирөөсүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын аялы Умму Салама разиаллаху анха айткан. Акыркы убакта тилинен толук сөз да чыкпай калган. Ошол убакта дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам намазга көңүл буруу жана кулдарга жакшылык кылуу туурасында айтып кеткен. Али разиаллаху анхудан дагы ушундай айтылынган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын эң акыркы сөзү намаз жана кол астындагы кулдар тууралуу Алладан коркууга өкүм берген. Бир жолу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Наждага бир аскер жөнөттү эле. Алар бат эле көптөгөн олжолор менен кайтып келишти. Элдер аз мезгил ичинде жеңиш олжо менен кайтып келишти деп таң калышты. Элдердин аларга суктанып жатышкандыгын көрүп туруп, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Мен силерге ушундан да аз убакыт ичинде ушул олжодон да көп байлыкты таба турган жамаат тууралуу айтайынбы? Алар багымдат намазын жамаат менен окуп, күн чыкканга чейин ошол жерде олтуруп, күн чыккандан кийин 2 рекет иширок намазын окугандар. Ушулар аз убакта көп пайда таба тургандар." Атактуу суфи жана улуу киши Шакик Балхи рахматуллаху алейхи айткан: "Биз 5 нерсени 5 жол менен таптык. Биринчиси ырыскынын берекеси чашке намазында табылды. Экинчиси кабырдын жарыгы тахаджуд намазында. Үчүнчүсү Мункар Накирдин кабыр периштелеринин суроосуна канааттандырарлык жоопту Куран окуудан. Төртүнчү Сирот көпүрөсүнөн оңойчулук менен өтүүнү орозо жана садака берүүдөн. Бешинчиси кыямат күнүндөгү арштын көлөкөсүн жалгыздыкта Алладан коркуп, Алланы эстөөдөн, башкача айтканда зикирден. Намаз окуганга өкүм берүү жана анын пайдаларын түшүндүрүү туурасында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадистери бар. Алардын баарын бул кичинекей китепчеге жазуу мүмкүн эмес. Ошондой болсо дагы алардын бир нечеси төмөндө келтирилет. Биринчиси, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Алла Таала менин үммөтүмө бардыгынан мурда эң биринчи намазды фарз кылган жана кыямат күнү эң биринчи ал туурасында сурак болот. Экинчиси, намаз менен болгон мамилеңерде Алладан корккула. Намаз менен болгон мамилеңерде Алладан корккула. Намаз менен болгон мамилеңерде Алладан корккула. Үчүнчүсү, ширк менен инсандын, мусулмандын ортосун тосуп турган нерсе бул намаз. Төртүнчүсү, намаз бул исламдын белгиси. Намазды өз убагында бардык нерселерден жүрөгүн бошотуп, андагы бардык талаптарды, мустахаптарды кошо аткарып, намазды окуган адам чыныгы момун. Бешинчиси, Алла Таала өкүм кылган нерселердин эң пазилеттүүсү ыйман жана намаз. Эгерде намаздан башка кандайдыр бир амал жакшыраак болгондо, анда Алла Таала күнү түнү руку жана саждада турган өзүнүн периштелерине ошол нерсени аткарууга өкүм бермек. Алтынчысы, намаз диндин түркүгү. Жетинчиси, намаз шайтанды кор кылат. Сегизинчиси, намаз момун үчүн нур. Тогузунчусу, намаз эң жакшы жихат. Онунчу, качан инсан намазга киришер менен Алла Таала ага толук көңүлүн бурат. Эгерде намазга көңүл бурбай кое турган болсо,
Алла Таала дагы ага көңүл бурбай коёт. 11. Качан асмандан кандайдыр бир кырсык түшө турган болсо, ал мешитке көп каттаган адамдарга түшпөйт. 12. Эгер адам кандайдыр бир нерсенин себебинен тозокко түшсө, дене мүчөлөрүнүн сажда кылганда тийген жерлерин күйгүзбөйт. 13. Сажда кылганда жерге тийген дене мүчөлөргө Алла Таала тозок отун арам кылган. 14. Алла Тааланын алдында эң жакшы амал бул өз убагында окулган намаз. 15. Алла Таала инсанды эң жакшы көргөн абалы анын саждада турган мезгилин көрүүсү. 16. Пенденин Аллага эң жакын болгон абалы ал саждада турганда болот. 17. Намаз бул бейиштин ачкычы. 18. Качан инсан намазга турганда бейиштин эшиги ачылат жана аны менен Алла Тааланын ортосундагы бардык пардалар көтөрүлөт. Эгерде канча убакытка чейин жөтөлүү жана башка иштер менен алек болбосо. 19. Намаз окуучу падышалардын падышасынын эшигин кагат. Ал эми эшикти каккылоочу үчүн эшик ар дайым ачылат. 20. Намаздын исламдагы орду денедеги баш сыяктуу. 21. Намаз жүрөктүн нуру. Кимде ким жүрөгүн нурдуу кыламын десе, намаз окусун. 22. Кимде ким күнөөлөрүнүн кечирилүүсүн каалап, жакшылап даарат алып, анан хушу, хузу менен 2 же 4 рекет фарз же нафил намаз окуп туруп, Алладан өзүнүн күнөөлөрүнө кечирим сураса, Алла Таала күнөөсүн кечирип жиберет. 23. Жердин кайсыл бөлүгүндө намаз аркылуу Алла эстеле турган болсо, ошол бөлүгү калган башка бөлүктөрүнө мактанат. 24. Кимде ким 2 рекет намаз окуп, кандай дуа кылса, Алла Таала дуасын кабыл кылат. Кааласа ошол замат, кааласа кандайдыр бир хикматтын себеби менен кечиктирип кабыл кылат. 25. Кимде ким жалгыздыкта 2 рекет намаз окуса, аны Алла Таала жана анын периштелеринен башка эч ким көрбөсө, ага тозок отунан кутулууга уруксат берилет. 26. Алла Таала ар бир фарз намаздан кийинки дуа кылуучунун бир дуасын кабыл кылат. 27. Ким 5 убак намазды үзбөстөн такай окуса, анын дааратын, руку, саждасын жана башкаларын ар дайым толук аткарса, ал адам сөзсүз бейишке кирет. Ал эми тозок оту ага арам болот. 28. Мусулман качанга чейин 5 убак намазды такай окуп жүрсө, шайтан андан коркуп жүрөт. Качан намазын калтыра баштаса, шайтан күч алат жана аны адаштырганга аракет кылат. 29. Эң жакшы амал намазды баштапкы убактысында окуу. 30. Намаз ар бир такванын курбанчылыгы. 31. Алла үчүн эң жакшы көрүлгөн амал намазды баштапкы убактысында окуу. 32. Эртең менен ким намаз окуганы мечитке жөнөсө, анын колунда ыймандын туусу болот. Ким эртең менен базарга карап жөнөсө, анын колунда шайтандын туусу болот. 33. Пешин намазынан мурдагы окулган 4 рекет намаздын собу тахаджуд намазынын 4 рекетинин собундай. 34. Пешин намазынан мурдагы 4 рекет тахаджуд намазынын 4 рекетине барабар. 35. Адам намазда турганда Алланын рахматы да ага түшөт. 36. Эң эле жакшы намаз түндүн ортосундагысы, бирок аны окугандар өтө эле аз. 37. Менин алдыма Жабраил алейхиссалам келди да айтты: «Эй Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, канчалык жашабаңыз, бир күнү өлөсүз. Кимди жакшы көрө турган болсоңуз, бир күнү андан ажырайсыз. Сиз кандай амал кылсаңыз, жакшыбы же жаманбы, анын ордуна сыйлык же жаза сөзсүз берилет. Момундун шарапаты
тәхәжүд намазында екендігінде еш қандай шек жоқ жана момундың ыза тұрматы, елдерге көз қаранды бол болсы жана алардан еш нерсе күтпөсі. 38. Түндің ең ақырқы бөлігінде екі рекет намаз оқу бүткіл дүйнөдөн баалуурақ. Эгерде менин үммөтүмө оор келүүнүн коркунучу болбогондо, анда мен аны фарз кылмакмын. 39. Тахаджудду сөзсүз окуула. Анткени тахаджуд бул улуу адамдардын жолу жана Алла Таалага жакындоого себеп. Тахаджуд күнөөлөрдөн тосот жана күнөөлөрдүн кечирилишине себеп. Андан денеге ден соолук да келет. 40. Алла Таала айтат: «Эй адам балдары, сен күндүн башындагы 4 рекетке алсыздык кылбасаң, мен сенин калган күнүңдөгү муктаждыктарыңа жетиштүү боломун». Хадис китептеринде намаздын пайдалары жана таргиптер өтө көп айтылган. 40 хадис менен чектелгенибиздин себеби, эгер кимдир бирөө ушуларды жаттай турган болсо, 40 хадис жаттагандын фазилетине ээ болот. Чындыгында намаз өтө чоң дөөлөт. Бирок кимге Алла Таала анын даамын таттырган болсо, ошол гана кадырын билет. Ушундай дөөлөт болгондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям көзүмдүн кареги деп айтып, түндүн көпчүлүк бөлүгүн Алла Тааланын астында намаз окуп өткөрчү. Ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дүйнөдөн кайтаар мезгилде намазга атайын осуят кылган жана ага көп көңүл бурууга өкүм берген. Көптөгөн хадистерде намаз туурасында Алладан коркула деп айтылган. Абдулла ибн Масуд разиаллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан риваят кылат: «Амалдардын ичинен менин эң жакшы көргөнүм намаз». Бир сахаба айтат: «Мен бир жолу түндөсү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын мечинине бардым жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямды намаз окуп жаткан абалда таптым. Менде кызыгуу пайда болду да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын артынан ниет кылып намазга кошулдум. Ошол убакта ал Бакара сүрөсүн окуп жаткан эле. Мен аны 100 аят окуп руку кылса керек деп ойлодум. 100 аяттан өткөндөн кийин руку кылбай өтүп кетти. Мен аны 200 аят окуп руку кылса керек деп ойлодум. Бирок 200 аяттан дагы өтүп кетти. Мен ойлодум, эми сүрөнү акырына чейин окуса керек деп». Сүрө окулуп бүткөндөн кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир нече жолу: «Эй Алла, сага мактуулор болсун» деп окуду да Али Имранды баштады. Бул сүрөнү бүтүп, «Эй Алла, сага мактуулор болсун» деп 3 ирет окуду да Маида сүрөсүн баштады. Маиданы бүткөндөн кийин руку кылды. Рукуда Субхана Раббиал Азим жана мен түшүнө албаган башка дубаларды да окуду. Андан кийин адаттагыдай эле сажда кылып Субхана Раббиал Аала деп окуду да аны менен бирге дагы башка дубаларды окуду. Андан кийин экинчи рекетте Аннам сүрөсүн баштады эле мен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям менен бирге намазды улантууга алым жетпеди. Андыктан кеткенге мажбур болдум да кетип калдым. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир рекетте окуганы Курандын 6дан бирине барабар эле. Мындан сырткары пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям шашпай ар бир сөздү туура чыгарып окчу. Ошондо бул рекет канчалык узун боло турганын биз жакшылап элестетсек болот. Ошонун себебинен анын буттары көбүнчө шишип кетчү. Бирок кимдин жүрөгү намаздын ырахатына толгон болсо, анда аны намаздагы эч бир оорчулук жана ыңгайсыздыктар тосо албайт. Абу Исхак аль-Субайхи рахматуллаху алейхи атактуу мухаддис, хадис жыйноочу аалым. Ал 100 жашында дүйнөдөн кайткан. Каарган учурунда көбүнчөсү ал мындай деп айтат эле: «Аттиң ай, бул алсыздык жана каарлык мени узун намаздын ырахатынан ажыратып салды. Мен азыр 2 рекет намазда болгону Бакара жана Али Имран сүрөлөрүн гана окуйм. Бул 2 сүрө жалпы Курандын 1/8 бөлүгүн түзөт». Мухаммад ибн Симак рахматуллаху алейхи жазган: «Куфада менин бир кошунамдын уулу бар эле. Ал күндүзү орозо тутат эле. Ал эми түндү болсо намаз окуп,
Алланы мақтуу менен өткөзчү. Анын мындай өзгүлтүксүз кылган аракети аны сөөк жана терси эле калганга чейин арыктатты. Анын атасы менден баланын мындай аракетин токтотуумду суранды. Бир күнү мен куроомдо олтурсам, жанагы жигит өтүп бара жаткан экен. Ал мага салам берди да келип отурду. Мен ага сүйлөп баштагыч эле ал менин сөзүмдү бөлүп мындай деди. Байке, балким сиз менин кылып жаткан аракетимди азайтууга кеңеш берейин деп жатасызбы? Биринчи, менин окуямды угуңуз. Бул жерде менин бир нече досторум бар эле жана биз өз ара ибадатта ким алдыда болот экен деп бири-бирибиз менен мелдешүүнү чечкенбиз. Алар аракет кылып жатып, Алла Тааланын тарабына чакырылып кетишти. Алар чакырылган убакта өтө кубанычтуу жана ыраазы болуп бул дүйнөдөн кайтышты. Азыр алардын арасынан менден башка эч ким калган жок. Менин кылган амалдарым аларга күнүнө эки жолу көрсөтүлөт. Эгер анын кемчиликтерин көрүшсө эмне деп айтышат? Байке, менин досторум чындыгында өтө чоң-чоң аракеттерди жана курбанчылыктарды кылышып өз максаттарына жетишти. Кийин ал досторунун ушундай бир угуучуларды таң калтырган алардын түрдүү аракеттерин жана жетишкендиктерин айта баштады. Аны угуп биз аябай таң калдык. Андан соң жанагы бала туруп басып кетти. Мен 3 күндөн кийин уктум. Жанагы бала да кайткыс сапарга жөнөп кетиптир. Азыр деле түндүн көпчүлүк убактысын намаз менен өткөрүп, жана күндүзгү убактысын дин жеткирүү жана дин үйрөтүү иштери менен алек болгон адамдар бар. Муджаддид Аль-Фиссани рахматуллах алейхинин атын Хиндустанда ким гана тааныбайт. Ошонун бир окуучусу Мавлана Абдул-Вахид Лахори бир күнү айтты. Ал эки кылым мурда жашаган өтө таква адам эле. Ал бир күнү кан төлөбөй иште намаз болбойт деди. Кимдир бирөө жооп берди. Бейиш бул жакшы амалдардын жыйынтыгы чыга турган жер. Ал жерде намаз эмне үчүн болмок эле? Ал терең дем алды да ыйлай баштады. Андан соң айтты. Намазсыз бейиште кантип рахаттанабыз? Мына ушундай инсандардын себебинен аалам сакталып турат. Алар чындап эле өздөрүнүн жашоолорунан пайда алган адамдар. Алла Таала өз ырайымы менен жана Алла үчүн өзүн курбан кылган адамдардын шарапаты менен мендей күнөөкөрдү да өз мээримине алып ыймандын кубатын жана өзүнө ибадат кылууга болгон сүйүү тартууласын. Амин. Бул бөлүмдү аяктоодон мурун Ибн Хажар рахматуллаху алейхи муна бихатта жазган бир жакшы хадисти сунуш кылам. Бир жолу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: мага дүйнөдө 3 нерсе жагат: атыр, аял заты жана менин көзүмдүн кареги болгон намаз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын алдында бир топ сахаба олтурган эле. Абу Бакр Сыддык разиллаху анху айтты: сиз туура айттыңыз. Ал эми мага да 3 нерсе жагат: сиздин жүзүңүздү көрүү, сиз үчүн өзүмдүн байлыгымды иштетүү жана менин кызым сиздин никеңизде экендиги. Умар разиллаху анху айтты: туура, мага да 3 нерсе жагат: жакшы ишке өкүм берүү, жаман иштен тосуу жана жупуну кийинүү. Усман разиллаху анху айтты: сиз туура айттыңыз, мага да 3 нерсе жагат: ачка калгандардын курсагын тойгузуу, кийими жокторго кийим берүү, Куран окуу. Али разиллаху анху айтты: сиз туура айттыңыз, мага да 3 нерсе жагат: конокко кызмат кылуу, өтө ысык күндөрү орозо тутуу, душманга кылыч чабуу. Ошол учурда Жабраил алейхиссалам келип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга мындай деди: мени Алла Таала жөнөттү. Андан кийин ал мындай деп сурады: эгер мен Жабраил алейхиссалам дүйнөдөгүлөрдөн болгонумда эмнени жакшы көрөт элем, айтайынбы? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам: ооба, айт, деди. Ошондо Жабраил алейхиссалам айтты: эгерде мен да силердей болгонумда анда мага да 3 нерсе жагат эле: адашкандарга насаат айтуу, кембагал ибадат кылгандарды жакшы көрүү, үй бүлөлүү кембагалга жардам кылуу. Ал эми Алла Таалага өзүнүн пендесинин 3 нерсеси жагат:
Allah yoluna küştü iştetü, meylal mal bolsun ce can bolsun. Künölür üçün ökünüp ıylo cana aç kaçılıkka sabır gılu. Hafiz İbn Kayyim rahmetullahi aleyhi Zadul Maad'da cazgan. Namaz ırısını güvütöt, den soluktu saktayt, uğrunu getiret, cürükkü küç alıp gület, cüzdü sulu ucana nurdu gılat. Canga rahat çetkizet, dene müçülördü çıngdayt. Jalkı oluktu jok gılat cana, kökürüktü ilim üçün gen gılat. Ruhtu azıqtandırat, cürüktü nurdu gılat cana, Allah'ın tartu ulangan belegin saktayt. Al Allah'ın azavınan saktayt, şaytanda alıs gılat cana, бизди рахманга жакындатат. Кыскасы, рух жана дененин саламатчылыгын сактоодо намаз чоң мааниге ээ. Мындайча айтканда, дүнйө жана акыреттин зыяндуу нерселерин кетирүүдө жана эки дүйнөнүн пайдасын алып келүүдө өтө чоң орду бар. Намаз окубагандыгы үчүн берилүүчү азаптар тууралуу хадистер. Хадис китептеринде намазды окубай койгондугу үчүн катуу азаптар бар экендиги тууралуу айтылган. Бул бөлүмдө көптөгөн хадистердин ичинен үлгү катары бир нечеси келтирилет. Эң туура кабар берүүчүнүн бир эле көрсөтмөсү түшүнүктүү киши үчүн жетиштүү эле болот. Ошентсе да Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өз үммөтүнө мээримдүүлүк кылгандыктан ушул нерсеге намазга кайра-кайра түрдүү жолдор менен үндөп кеткен. Пайгамбарыбыздын атын алып жүргөн үммөтү ушуга жалкоолук кылып койбосо эле болгону. Өзүбүздүн турмушубуздагы өкүнө турган нерсе Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын ушуга басым жасап, атайын баса белгилеп айтканына карабастан, биз буга көңүл бурбайбыз. Дагы уялбастан бетбактык кылып өзүбүздү үммөт, пайгамбарыбызга ээрчүүчү жана исламга бойсунуучу деп түшүнөбүз. Жабир ибн Абдулла разияллаху анху риваят кылат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: намазды таштоо адамды кафирликка жеткизип коёт. Дагы бир жерде айткан: пенде менен кафирликти бириктире турган нерсе намазды таштоо. Дагы бир жерде ыйман жана кафирликтин ортосундагы айырма намазды таштоо деп айтылган. Ушул сыяктуу мазмун башка хадистерде да келген. Бир хадисте мындай деп келет: күн бүркөө күнү намазды тездетип оку, себеби намазды таштаганда инсан кафир болот. Тактап айтканда, күндүн бүркөлгөндүгүнүн себебинен вакыт маалым болбой калгандыктан намаз каза болуп калбасын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям намазды калтыргандарды кафирликка өкүм чыгарган. Уламалар бул хадистеги намазды таштаса дегенди баш тартса, атайлап баш тартса деп айткан. Бирок Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын сөзү өтө терең ойлондура турган сөз. Анткени кимдин жүрөгүндө Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын улуулугу бир аз болсо да, ал анын айткан сөздөрүнүн канчалык терең маанилүү экендигин сезет жана бул сөзү ага аябай катуу тиет. Андан башка чоң-чоң сахабалар Умар, Абдулло ибн Масуд, Абдулло ибн Аббастардын айткандары да себепсиз атайлап намазды таштоочу кафир деп эсептелет. Имамдардын арасынан Имам Ахмад ибн Ханбал, Исхак ибн Рахувия, ибн Мубарак рахматуллахи алейхимдер булардын масхабында да ушундай деп айтылган. Убада ибн Самит разияллаху анху айтат: мага сүйүктүү досум Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жети нерсеге насаат кылды. Анын төртөөсү булар: Алла Таалага эч кимди ширк кылба. Сени кесип бөлүк-бөлүк кылса да, же күйгүзүп өрттөсө да, же сени дарга асып салса да, атайлап намазды таштаба. Эгер кимде-ким атайлап намазды таштай турган болсо, ал динден чыгат. Алла Таалага эч качан күнөө жасаба.
Андан Алла Таала наразы болот. Арак ичпегин, анткени ал бардык күнөөнүн тамыры. Башка бир хадисте Абу Дарда разиллаху анху дагы ушуга окшош мазмунду айтып кеткен. Мага менин сүйүктүү досум саллаллаху алейхи ва саллам осуят кылган. Биринчиси, Алла Таалага эч кимди шерик келтирбе. Эгерде сени бөлүп-бөлүп таштаса да, же өрттөп күйгүзсө да. Экинчиси, намазды атайлап таштаба. Кимде-ким атайлап таштаса, Алла Тааланын ага эч кандай жоопкерчилиги жок. Үчүнчү, арак ичпе. Бул бардык жамандыктын ачкычы. Муаз разиллаху анху айтат. Мага пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам 10 нерсеге насаат кылды. Алла Таалага эч кимди шерик кылба. Эгер сени өлтүрсө да, же күйгүзсө да. Экинчиси, атенеңе тоң моюндук кылба. Эгерде атенең аялың менен ажыраш десе да, же бардык байлыгыңды иштет десе да. Үчүнчүсү, фарз намазды эч качан атайлап таштаба. Себеби кимде-ким фарз намазды атайлап таштаса ага Алла Тааланын эч кандай жоопкерчилиги жок. Төртүнчү, арак ичпе. Себеби ал ар бир жамандык жана уятсыздыктын тамыры. Бешинчи, Алла Таалага тоң моюндук кылба. Себеби андан Алла Тааланын ачуусу жана каары келет. Алтынчы, согуштан качпа. Эгерде бардыгы өлсө да. Жетинчи, эгер бир жерде оору таркаса, мисалы чума, тоун жана башка сыяктуу оорулар, ал жерден качып чыкпа. Сегизинчи, өз үй-бүлөңө алы күчүңө жараша таап бер. Тогузунчусу, эскертүү жана көзөмөлдөө үчүн үй-бүлөңдүн үстүнөн таякты алба. Онунчу, аларды Алла Тааладан коркута бер. Таякты алба дегендин мааниси, балдарың эми атам бизди эскертпей көзөмөлдөбөй калды, урбай калды деп өз каалагандарын жасап калбасын. Балким аларды шариятка жараша кээде уруп туруу керек. Урбаса аларга түрткү болбойт. Бүгүнкү күндө башында балдарын жакшы көрүп унчукпайт. Качан ал жаман адатка бекем туруп алганда, анан ыйлап арызданып жүрөт. Бул өзүнүн баласын жакшы көрүү эмес, балким чоң душманчылык. Баланы жамандыктан кайтаруу үчүн урушуп коюу баланы жаман көрүү эмес, тескерисинче жакшы көрүү. Кайсыл акылдуу пенде баламдын жарасын дарылатсам, ал кыйналат деп дарылатпай коёт. Бала миң жолу ыйласын, миң жолу качсын, баар бир жараны кесип дарылоого туура келет. Көптөгөн хадистерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан: баланы 7 жашында намазга буйур. Качан 10 жашка келгенде намазга сустук кылса, анда ургун. Абдулла ибн Масуд разиллаху анху айткан: балаңардын намазын көзөмөлдөп тургула жана жакшы сөздөрдү сүйлөөгө адаттандыргыла. Лукман хаким айткан: атанын баласын урганы жер үчүн суу сыяктуу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан: баланы көзөмөлгө алуу бул бир со данды садака кылгандан жакшыраак. Бир со 3,3 килограммга жакын түшүм буудай, арпа, жүгөрү, курма, мейиз деген сыяктуу. Дагы бир хадисте айтылган: үй бүлөсүн эскертүү үчүн үйүнө камчы илген кишилерге Алла Таала боорукердик кылсын. Дагы бир хадисте келген: эч бир ата баласына жакшы илим үйрөткөндөн жакшыраак энчи бере албайт. Науфал ибн Муавия разиллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан ривайат кылат: кимдир бирөөнүн бир намазы каза болсо, анын үй бүлөсү жана бүт байлыгы тартылып алынган киши сыяктуу. Намазды таштоо, каза кылуу көбүнчө бала чакасынын же болбосо акча табуу себебинен болот. Аларды багуу, аларга каражат иштеп табууга ач көздүк кылуудан намазды текке кетирет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан: намазды каза кылуунун натыйжасы үй бүлөсүнүн бардык мүчөлөрүн,
байлығын, малын тарттырып жіберіп, жалғыз қалған кіші сияқты. Қайсыл бір ұшырда өкіні, қайғыру бұл отырған болса, намазды қаза қылып алғанда да, ошондой бұшайманчалық болуысы керек. Егер кімдір бір өгі, қайсыл бір ішеніштігі кіші, тетіге жолды тонойд, жана кім ошол жолдон түнді өтсі, қарақшы өлтіріп, жана мал мүлкіңді тартып алады десе, ал аға ішенсе, чындығында ошол көчөдөн түндөсү өткөн баатыр барбы? Түн эмес, күндүзү деле андан өтүү кыйын. Бирок Алланын эң чынчыл пайгамбарынын бул сөздөрү бир же эки эмес, бир нече хадистерде келген. Биз мусулмандар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын чынчыл пайгамбар болгондугун өзүбүздүн жалган тилибиз менен мактанабыз. Бирок анын ыйык сөздөрү бизге канчалык таасирдүү экендиги өзүбүзгө маалым. Ибн Аббас разиаллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдан айткан: кимде ким эки намазды үзүрсүз эле бириктирип бир убакта окуса, ал чоң күнөөнүн эшиктеринен болгон бир эшикке жетти. Али разиаллаху анху айтат: пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам айткан: үч нерсени кечиктирбе. Биринчиси, намаздын убактысы келгенде. Экинчиси, жаназа даяр болгондо. Үчүнчү, никесиз аял же кызга ылайыктуу жуучу келгенде. Тез турмушка чыгаруу керек. Көптөгөн элдер өздөрүн диндүүбүз деп сезишет. Аларды башкалар намазын үзбөй окушат деп да ойлошот. Бирок алар бир нече намазды кичинекей эле бир сапарга чыгуунун, дүкөндүн же башка иштердин себебинен үйгө келип бириктирип окуйт. Эч кандай оору жана башка себептерсиз эле өз убагында окубай коюу бул чоң күнөө. Ал эми намазды каза кылып убактысы өткөндө окуу дагы күнөө. Ал биротоло таштап койгондугун күнөөсүнө тең келбесе да андан кутула албайт. Абдулло ибн Амр разиаллаху анху айтат: бир жолу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам намаз тууралуу айтып жатып мындай деди: кимде ким намазды ар дайым окуса, ал үчүн намаз кыямат күнү нур болот. Эсеп кысап болгондо ага далил болот, кутулууга себеп болот. Кимде ким намазын такай окубаса, кыямат күнү нур да болбойт, ага эч кандай далил да болбойт, кутулуусуна эч бир себеп да болбойт. Аны Фираун, Хаман, Убай ибн Халафтар менен бирге тирилтет. Фираундун кандай кафир экендиги бардыгына белгилүү. Ал жада калса, өзүн кудаймын деп жарыя кылган эле. Хаман анын вазири эле. Убай ибн Халаф болсо, Меккедеги мушриктердин ичинде исламдын эң эле ташбоор жана катаал душманы эле. Хижрат кылуудан мурда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламга айткан эле: мен бир атты бакканмын, ага көп жедиремин, ошого минип алып бир күнү наузу биллах сени өлтүрөмүн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам бир жолу ага айтты: Аллах кааласа сени мен өлтүрөмүн. Ухуд согушунда ал пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламды издеп, атчан мындай деп чаап жүрдү: эгер ал бүгүн тирүү калса, анда мага эч кандай жакшылык жок. Ошентип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламга кол салууга жакындап келип калды. Сахабалар жеткизбей туруп аны алыстан эле жок кылууну каалашты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам аларды токтотту: аны тим эле койгула, келе берсин. Качан ал пайгамбарыбызга жакын келген кезде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам бир сахабанын колунан найзаны алып, аны ур деле анын мойнуна тийди. Анын мойну кичине эле кырылып кетти. Ошонун себебинен ал теңселип, атынан жыгылды да дагы бир жолу кулап, кайра туруп качкан бойдон өзүнүн аскерине кетти. Ал кыйкырып мындай деди: Алла Таалага ант ичем, мени Мухаммад саллаллаху алейхи ва салам өлтүрдү. Кафырлар аны жоошутуу үчүн кичинекей эле жаракат ойлоно турган нерсе эмес дешти. Ошондо ал мындай деп айтты: Мухаммад саллаллаху алейхи ва салам мага Меккеде айткан болчу, мен сени өлтүрөм деп.
Аллаға қасам, егер алмаға түкіріп қойсы да, мен өліп қалат әлем. Бұл оқия туралу мұндай депта жазылған. Аның қиқырған мезгілдегі үні, өгіздің үніндей болчы. Абу Суфиан ұшыл соғышта өте күжірмен болчы. Ал Убай ибну Халафты уялту үчін кичинеке еле жаратқа ұшынша қиқырасың бі деді. Білесің бі кім ұрғанын, деді Убай. Бұл Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам дин ұрғаны. Ұшыншалық қату ортып жатат. Лат, Узза. Бұл екі буттың аты. Лат, Уззаға қасам, егер ұшыл орыны бүткіл Хиджаз дағыларға бөліп берсе, алардың бірі дағы тіру қалмақ емес. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам Меккеде маға айтқан еле. Мен сені өлтүрөм деп, мен ошол уақыт эле сөзсүз ошонун колунан өлөм деп түшүнгөм. Эгер ал ушуну айткандан кийин мага түкүрүп эле койсо да өлүп калмакмын. Ошентип, ал Меккеге жетпестен бир күн мурда жолдо өлдү. Караңыздарчы, биз мусулмандар үчүн сабак боло турган нерсе. Ушундай бир кафир Убай ибн Халаф Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын сөзүнө ушунчалык ишенип, өзүнүн өлүшүнө бир аз да шек санаган эмес. Бирок биз болсо, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямды Алланын улуу пайгамбары деп ишенебиз. Аны эң чынчыл деп билебиз. Сөздөрүн туура деп эсептейбиз жана аны жакшы көрүүбүздү жарыя кылабыз. Анын үммөтүнөн болгонубузга сыймыктанабыз. Бирок ошондой болсо да, анын айткан сөздөрүнүн канчасына амал кылып жатабыз. Ал бизди тоскон сөздөрдөн канчалык коркобуз жана канчалык калтырап титирейбиз. Бул ар бирибиздин өзүбүзгө карай турган нерсе. Башка бирөө тууралуу эмне дей алмак элек? Ибну Хажар рахматуллаху алейхи Китабуз Заважурда Фираун жана башкалар менен биргеликте Карунду да айтып кеткен. Ал мындай деп жазат. Кыямат күнү алар менен чогуу тирилгендигинин себеби көбүнчө ошол күнөөкөрлөр кылган амалдарды кылуу намазды калтырууга алып келет. Эгерде ушундай эле жол менен адам байлык издөөнүн себебинен намазды каза кыла турган болсо, анда ал Карун менен бирге тирилет. Эгер ал бийликти сүйгөндүгү себебинен намазды каза кылса, анда ал Фираун менен бирге тирилет. Эгерде башчыга көңүлү менен байлангандыгы себебинен намазды каза кыла турган болсо, анда ал Хаман менен бирге тирилет. Эгерде сооданын себебинен боло турган болсо, анда ал Убай ибну Халаф менен бирге тирилет. Алар менен чогуу тирилүү бул намазды таштаган адамдарга катуу азап даярдалгандыгы толугу менен түшүндүрөт. Негизи кафирлар өздөрүнүн күнөөлөрү себебинен түбөлүктүү азапталышат. Ал эми катачылык кылган момундар болсо, өздөрүнүн жаза мөөнөттөрү аяктагандан кийин бошотулушат да, акыр аягында аларга жаннатка кирүүгө уруксат берилет. Ошондой болсо дагы ким билет? Балким бул убакыт миңдеген жылдар бою созулушу мүмкүн. Бир хадисте айтылган: кимде ким намазды дайым окуса, Алла Таалага 5 түрдүү сый белек берет. Биринчиси, анын рызкысы жеңил табылат. Экинчиси, кабыр азабынан куткарылат. Үчүнчүсү, кыямат күнү амал дептери оң колунан берилет. Ал тууралуу Аль-Хакка сүрөсүндө кеңири айтылган. Кимге амал китеби оң колунан берилсе, ал ушунчалык кубанып, ар кимге көрсөтүп жүрөт. Төртүнчү, Сирот кыл көпүрөсүнөн чагылгандай тез өтөт. Бешинчиси, эсеп кысапсыз бейишке кирет. Кимде ким намазын жалкоолук, суздук кылып аткарбай турган болсо, ага 15 түрдүү азап берилет. Бешөөсү дүнүйөдө, үчөөсү өлөр учурунда, үчөөсү кабырда, үчөөсү кабырдан тирилип чыккандан кийин. Дүнүйөдөгү бешөө. Биринчи, жашоосунда береке болбойт. Экинчи, анын жүзүнөн жакшы адамдардын нуру алып салынат. Үчүнчү, ал кылган жакшы амалдары үчүн сооп албайт. Төртүнчү, анын кылган дубалары кабыл болбойт.
5. Ulu kişilerden duasında anın eç kanday ülüşü yok. Ölür dögü 3 azap. 1. Kor bol ölüt. 2. Açka ölüt. 3. Ayabay suusa ölüt. Eger bütkül denizlerde içse dağı anın çankosu kambayt. Gördögü 3 azap bular. 1. Anın görü uşun çalık, anı kıskanda kabırgaları bir-biriminen kayçılaşıp girip ketet. 2. Kabırına ot cağılıp koyulat. 3. Anın kabırın bir caman sürüttögü cılan eyle olat. Anın gözü ottan, tırmağı temirden bulat. Uzunduğu bir gündük yol. Al gündün kürkürösünde ünmenen kıykırıp, mınday deyit. Menin Rabbim meni sağa üstümdü kıluğa dayındadı. Erten menenki namazdı taştağanın üçün gün çıkkanga çeyin çağamın. Peşim namazın okuvay kaltırganın üçün asır namazına çeyin kıynaymın. Asır namazın kaltırganın üçün gün batkanga çeyin. Şam namazın kaltırganın üçün kuptanga çeyin. Kuptandı kaltırganın üçün tanatkanga çeyin kıynaymın. Ağır bir yolu urganda jerge jetimiz çıkanak girip ketet. Uşintip kıyamat gününe çeyin azap dalat. Gördön çıkkandan giyinke 3 azap. 1. Ötü katu esep kısav alınat. 2. Ağa Allah Ta'ala'nın karı gelet. 3. Tozuk kor gıtılat. Bulardın bağırı 14 boldu. 15.sin rivayet kılgan kişi unutup koygan bolş gerek. Dağ bir hadiste mınday dep jazgan. Anın betinde 3 katar jazusu bolot. 1. Katar, ey Allah'ın aksın bir böçü. 2. Ey Allah'ın karına tatıktu. 3. Düğünüde Allah'ın astındağı milletinde taştağandığın sebepten, bugünkü günde Allah'ın meriminen ümit kılba. Bul hadis toluğumenen hadis kitepterde mağa jolukbadı. Oşanday bolsa dağı hadiste kança soğup, azap aytılgan bolso, köpçülügü başka hadislerde aytılgan. Alardın gebirösü murda aytılıp öttü jana, gebirösü emi gelet. Ötkün hadiste namaz okuwagandın İslamdan çıkıp ketüsü dağı aytılgan. Kançalık azap bolso dağı, bul azdık kılat. Elbette kança aytılgan bolso jana, kançası emi aytılsa, bari ten uşul iştin azabı. Allah Ta'ala aytkan, çındığında Allah Ta'ala şirk keltirgendi geçirbeyt. Andan başkasın kim de kağılasa geçiret. Nisa suresi 116. ayat. Muşul ayat kacana başka ayat hadistirge karaganda, eger Allah Ta'ala kaysı bir namazda taştı uçunu geçirse, anda al en baktılı kişi, birok mınday iyilike jetüügö kimdin toluk işenimi var? Hadistirde gelgen, kıyamat günü surala turgan 3 soru bolot. 1. Kufr jana İslam ortosunda ıymandan surak bolot. Jana anda eç kanday geçirim bolboy. 2. Eldin akısı. Bir-biriminin bolgon mamiledeki hukuk jana milletlerdi çeçüü turasındagı surak. Akısın tölü zulüm kılıçu tarafından tölünütçe Allah Ta'ala taraptan tölünüt. Eger Allah Ta'ala kimdir bir önü keçirüünü kağlagan bolsa. 3. Allah Ta'ala menen bolgon mamiledegi milletler turasında bolo turgan surak. Bul uçurda Allah Ta'ala'nın meri meşikleri genen aşılatta, al kimdi kağlasa geçiret. Aytılgan nesilerden bağırdığına karap durup, hadislerde gelgen azaptarga, biz özümüzdün kılgan amalımızdın sebebinen tatıktu bulgonubuzdu jakşı tüşünüşümüz gerek. Birok Allah'ın keng bulgon merimdülügü bağırdık çekterde aşıp ketet. Mından tışkarı, başka hadislerde soğup jana jazalardın başka türleri gezdeşet. Sahih Buhari'deki bir hadiste gelgen, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den erten menenki namazdan giyin sahabalardan kimdir bir ösü, kandaydır bir tüş körgündügü tuuralu, suray turgan adatı bar ele. Eger kimdir bir ösü görgün tüşünü aytıp bere turgan bolso, alanı jorup berçü. Bir jolu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adatınca suradı da, anan özü, men tüş kördüm. İki kişi gelip,
Мені алып кетішті деп, узуын бір түшті айтып берді. Анам бейіш жана тозоқ, андағы ар түрді азаптар болғанын айтты. Ошол орын ішінен бір кішіні көрді. Анын башын таш менен жанчып жатышыптыр. Аны ушундай бір қату күч менен ұрғанда, анын башы жанчылып, таш болса алысқа ырғып жатты. Қайра азап чеккен адамды тұрғызғанда, башы өз ордына келет. Қайыр эле қату күч менен урулуп, ушундай мамиле өз күлтүксүз тынбай жасалып жатты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам баягы экөөсүнөн бул ким деп сурады. Алар айтышты: бул адам башында Куранды жаттап, бирок кийин аны таштап койгон. Ошондой эле фарз намазын окубастан уктайт эле. Башка хадисте да ушундай окуя айтылган. Анда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам бир топ киши менен ушундай мамиленин болуп жатканын көрдү. Андан кийин Жабраил алейхиссаламдан эмне болгондугун сурады. Жабраил алейхиссалам айтты: булар өздөрүнүн намаздарына толук көңүл бурбаган адамдар. Муджахид рахматуллаху алейхи айтат: кимдер өздөрүнүн намаздарынын убактысы тууралуу дайыма билип жүрсө, ага Ибрахим алейхиссалам жана анын балдарына болгон берекет болот. Анас радиаллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдан айтып кетет: кимде ким дүнүйөдө чын жүрөктөн ыйман келтирип, ибадат кылып, намаз окуп, зекет берип дүйнөдөн кайтса, Алла Таала андан ыраазы болот. Анас радиаллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдан Алла Тааланын сөзүн айтат: качан мен кандайдыр бир жерге азап жөнөтүүнү кааласам, анда ал жердеги мечитке көп каттаган элдерди жана бири-бирин менин ыраазылыгым үчүн жакшы көргөндөрдү, ошондой эле түндүн акыркы бөлүгүндө туруп, менден кечирим сураган адамдарды көрүп, азабымды токтотомун. Абу Дарда разиаллаху анху Салман разиаллаху анхуга бир кат жазды. Анда мындайча жазылган эле: убактыңдын көпчүлүк бөлүгүн мечитте өткөргүн. Мен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдан уккам: мечит таквалардын, Алладан корккондордун үйү. Көпчүлүк убактысын мечитте өткөргөн адамга Алла Таала өзүнүн мээримдүүлүгүн жөнөтөт, жүрөгүнө тынчтык салат, кыямат күнү сырот көпүрөсүнөн өтүүсүн жеңил кылат, ошондой эле ага ыраазылыгын берет. Абдулла ибн Масуд радиаллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдан ривайат кылат: мечиттер Алланын үйү, ал эми үйгө келгендер конок кылынат. Ошондуктан Алла мечитке келгендерди сөзсүз конок кылат. Абу Саид Худри радиаллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдан ривайат кылат: ким мечитти сүйсө, Алла Таала аны сүйөт. Абу Хурайра радиаллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдан ривайат кылат: качан өлүктү мүрзөгө койгондо, мүрзөгө узатып баргандар кайта электеле, периштелер андан сурак алганга келишет. Эгер ал момун болсо, анда аны жакшы амалдары курчап алат. Намаз анын баш жагынан орун алат. Зекет оң жагынан, орозо сол жагынан, калган жакшы амалдары бут жагынан орун алышат. Ошентип ага эч ким жакын келе албайт. Ал эми периштелер болсо алыстан туруп сурак кылышат. Бир сахаба разиаллаху анху айтат: качан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын үй бүлөсүнө каражат жагынан кыйынчылык келгенде, ал үй бүлөсүнө намаз окуганга өкүм берчү жана бул аятты окучу: өзүңдүн үй бүлөңүздү намазга өкүм бериңиз, өзүңүз да ошого бекем болуңуз. Биз сизден ырыскы тапканды сурабайбыз, ырыскыны биз беребиз. Акыреттин жакшы ийгилиги Алладан корккондор үчүн. Асма разиаллаху анха айтат: мен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдан уккам: кыямат күнү бардык адамдар бир орунга чогултулат жана алар периштенин мындай деп жарыя кылганын угушат. Жыргалчылыкта да, кыйынчылыкта да Алланы мактоочулар кайда? Муну уккан бир топ адамдар орундарынан туруп, бейишке эсеп кысапсыз кирип кетишет. Кийин дагы бир жолу жарыя болот: капталдары төшөктү таштап,
түнді ибадат менен өткіргендер қайда? Дағы бір топ адамдар орындарынан тұрып, есеп қысапсыз бейішке кіріп кетішеді. Періште дағы жария қылады. Қылған содалары, жана қылған іштері аларды Алланы естудан тоспаған адамдар қайда? Үшінші топ тұратта бейішке есеп қысапсыз кіріп кетішеді. Дағы бір хадисте ұшыл еле хадис, төмендігіде қошымчасы менен келген. Алғаш періште мұндай деп жария қылады. Бүгін бұл жерге топтолғандардың бары ұрматту адамдардың кем екендігін көрішет. Дағы жария олады. Сода іштері аларды Алланы естуден жана намаздан тос болған елдер қайда? Насыр Самарқанды рахматуллаху алейхи Танбихул ғофилинде ұшыл хадисті жазған. Қачан ұшылар бейішке есеп қысапсыз кіріп кетішкенде, тозықтан ұзын мойынды, екі көзі жарқыраған, өті таза сүйлі өчі, үрейді ұшырған бір мақұлық шығып келет. Алмындай дейді, мен текебер жаман мүнөздүүлөргө дайындалгам. Андан кийин ал элдердин арасынан ошол адамдарды куш жем чокугандай чокуп тозокко ыргытат. Андан кийин экинчи жолу чыгып айтат. Бул жолу мен Алла жана анын пайгамбарына кыйынчылык жеткиргендерге жөнөтүлгөм. Андан кийин ал аларды да элдердин ичинен терип алып тозокко ыргытат. Кийин үчүнчү жолу чыгат. Бул чыгышында сүрөт таткандарды терип алып кетет. Элдер ушулардан тазалангандан кийин эсеп кысап башталат. Мурдагы заманда шайтан элдерге көрүнчү. Бир жолу бирөө шайтанга айтты: "Сага окшош болуунун бир жолун айтчы." Анда шайтан: "Менден бүгүнкү күнгө чейин эч ким мындай деп сураган эмес эле. Сага эмнеге бул керек болуп калды?" деди. "Менин жүрөгүм каалап жатат," деди баягы киши. Шайтан айтты: "Анын жолу мындай: намазды каза кыл. Ант ичкенде эч нерсеге караба. Жалган чынга карабастан ант иче бер." Ошондо баягы киши айтты: "Мен Алла Таалага убада берем. Эч качан намазды таштабаймын жана эч качан касам ичпейм." Шайтан айтты: "Сенден башка эч ким мынтип куулук кылып менден эч нерсе алган эмес. Эми мен дагы убада кылам. Адам баласына эч качан насаат кылбаймын." Убай разияллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан риваят кылат: "Мусулмандардын урмат сыйда болуусун жана алардын диндери ийгиликте болору жөнүндө сүйүнүштүү кабар менен сүйүндүргүлө. Бирок кимде ким диндин кайсы бир ишин дүнүйө үчүн кылса, акыретте ага эч нерсе жок." Дагы бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Мен Алла Тааланы өтө кооз көрүнүштө көрдүм. Мага айтты: "Эй Мухаммад, Малаул Аала, Алланын аршын көтөрүп туруучу улуу периштелер эмне жөнүндө талашып жатат?" "Мен ал жөнүндө билбейм," дедим. Алла Таала колун менин көкүрөгүмө койгондо, анын салкындыгы көкүрөгүмдүн ичине чейин жеткени билинди. Ошонун берекесинен бүткүл ааламдын пардасы ачылды. Андан кийин мага айтты: "Эми айткын, периштелер эмне жөнүндө тартышып жатышат?" "Мен даражаны көтөрө турган, күнөөлөрдү жууй турган нерселер жана жамаат менен окулган намаз үчүн коюлган кадамдардын сообу, суукта жакшылап дааратталуунун жана бир намаздан кийин экинчи намазды күтүп олтуруунун сообу жөнүндө," деп айттым. Кимде ким ушуларды дайыма аткарып жүрсө, эң жакшы жашоо өткөрөт жана эң жакшы көрүнүштө өлөт. Көптөгөн хадистерде келген Алла Таала айтат: "Эй адам баласы, сен күндүн башталышында мен үчүн 4 рекет окуй жүргүн. Мен сенин кечке чейинки ишиңди бүтүрөм." Танбихул Гофилинде бир хадис жазылган: "Намаз Алла Тааланын ыраазы болушуна себеп. Аны периштелер жакшы көрөт. Бул пайгамбарлардын сүннөтү. Андан Алланы таануунун нуру пайда болот. Дуа кабыл болот. Ырыскы да береке болот. Бул ыймандын тамыры, дененин рахаты, душманга каршы курал, аны окуучуга шапаат кылуучу, көрдө чырак, көрдүн коркунучунан жүрөктү тынчтандыруучу шерик."
мұнқар накирден сұросына жоп, қияматтағы чыдағыс ысықта көлікі, қараңғыда жарық, тозоқтың отынан қалқан, жақшы амалдарға таразада салмақ, сирот көпірісінен ұлдам өткіруші құрал жана бейіштен ачқышы. Хафиз ибну Хаджар мұнабихатта Усман разиллаху анхудан айтады. Кимдегім намазды ардайым оқса, аны өз уағында оқуға бекем тұрса, Алла тала тоғыз нерсеменен аны сыйлайды. Бірінші, өзі аны жақшы көреді. Екінші, денсаулық береді. Үшінші, періштелер аны сақтайды. Төртінші, Алла тала аның үйіне береке береді. Бешінші, аның жүзінде жақшы, солик кішілерден нұры пайда болады. Алтыншы, аның жүрегін жұмшартады. Жетінші, сирот көпірісінен чағылғандай тездікте өтеді. Сегізінші, тозоқтан еркіндік беріледі. Тоғызыншы, бейіште ал ұшындай кішілерменен қошына болады. Алар турасында аят түшкен. Тақтап айтқанда, алар үшін қиямат күні ешқандай қорқыныш болбойт жана, алар ешқашан қайғырышпайт деген аяттар келтірілген. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан, намаз бұл исламдың түркігі, анда он жақшылық бар. Жүздегі нұр, жүректің жарығы, дененің рахаты, денсаулыққа себеп, гүрді шерік, Алланың рахматы түшкенге себеп, асмандың ашқышы, амал китептер үшін таразада салмақ, Алланың ұразылығына себеп, бейіштің басы, тозоқтың пардасы. Ким намазды тұрғызса, чындығында ал динді тұрғызыптыр. Ким аны таштаса, өзінің динін құлатыптыр. Бір хадисте келет, үйді намаз оқу бұл нұр, ошондықтан намаз арқылу өзіңірдің үйіңірдің ұрлантқыла. Бір машхур хадистің түрі. Бір машхур хадисте мұндай деп келген. Менің үмметім қиямат күні дарат жана сажданың себебінен қолдору, бұттары жана жүздері жарқырап нұрданып тұрады. Ұшыл белгілеріменен башқа үмметтердің айырмаланып тұрады. Дағы бір хадисте келген. Асмандан бір бәле жапа түссе, мечітті абат қылғандарға түшпейді. Абат қылу деген бұл амалдарды тірілту деген маңызды. Көптеген хадистерде келген. Сәжде қылған ұшырдағы дене мүшелердің жерге тиген бөлігіне, Алла тағала тозоқ отын харам қылған. Башқаша айтқанда, адам өзінің күнәлерінің себебінен тозоққа түшіп қала тұрған болса, ошол дене мүшелеріне тозоқ оты тийбейді. Бір хадисте келген. Намаз шайтанды қорғылады. Садақа аның белін сындырады. Дағы бір хадисте айтылған. Намазда шипа бар. Дағы бір жерде ұшыл шипа екендігі туралы мындай айтылған. Абу Хурайра разиаллаху анху бір жолы құрсағы менен көмкөрөсүнөн жатып алған болчу. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты. Эмне болду? Ичиң ооруп жатабы? Ооба деп жооп берди. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты. Тур, намаз оқы. Намазда шипа бар. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бір жолу бейішті түш көрөт. Түшүндө бейіште Билал разиаллаху анхунун бут кийиминен чыккан үндү угат. Эртеси күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям андан сурады. Сен кайсыл өзгөчө амалыңдын себебинен бейиште да мени менен бирге басып жүрдүң? Ал күндүзбү же түндөбү кайсыл учурда болбосун дааратым сына турган болсо даарат алып, андан кийин тахиятул вузу нафил намазын канча аракет окуй алсам ошончо окуйм деп жооп берди. Сайфари рахматуллаху алейхи жазат. Эртең мененки намазды окубай калтырган кишиге периштелер эй күнөөкөр деп кайрылат. Пешим намазын калтыргандарга эй өкүнүштө калуучу. Асыр намазын калтыргандарга эй тоңмоюн. Шам намазын калтыргандарга эй кафир. Алеми куттан намазын калтыргандарга эй Алланын аксын бербөөчү деп кайрылат. Аллама Шаарани рахматуллаху алейхи жазат. Жакшылап түшүнүп алуу керек. Адамдар намаз окуган жерде кырсык болбойт. Анткени кырсык ар бир намаз окулбаган жерде болот. Жер титирөө, чагылган түшүү, үйлөрдү жер жутуу, намаз окулган жерлерде
қапысынан әлі пайда болбойды. Ошондой эле өзүм эле намаз окуп жатам, башкалар менен ишим жок деп ойлобоо керек. Себеби, эгер бале түшө турган болсо, жалпы элге түшөт. Хадисте да айтылган: эгер биздин ичибизде жакшы адамдар болсо да, баарыбыз жок болобузбу деп сураганда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям: ооба, эгерде бузукулук басымдуулук кылып кетсе, деп жооп берди. Ошондуктан мусулмандар өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүзгө жараша башкаларды жамандыктан токтотуп, жакшылыкка өкүм берүү биздин милдетибиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан айтылган: кимде ким намазды каза кылып, кийин кайра казасын окуса да, өз убактысында окубагандыгынын себебинен бир хукп тозокто күйөт. Ал эми бир хукптун көлөмү 80 жыл, бир жылда 360 күн болот. Кыяматтын бир күнү 1000 жылга барабар. Бир хукптун санагы 28,800,000 жыл болот. Хукптун мааниси сөздүктө өтө көп мезгилде түшүндүрөт. Көп хадистерде анын эсеби жогоруда айтылгандай 80 жыл деп келген. Дурру Мансурда бир нече риваятта ушундай деп келген. Али радиллаху анху Хилал Хижри рахматуллаху алейхиден турады: хукп канча болот? Анда ал 80 жыл, ар бир жыл 12 ай, ар бир ай 30 күн, ар бир күн 1000 жыл болот деди. Абдулла ибн Масуд радиллаху анхудан дагы сахих риваятта 80 жыл деп айтылган. Абу Хурайра радиллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан ушуну айтат: бир хукп 80 жыл, бир жыл 360 күн, бир күн силердин күнүңөр боюнча, дүйнөдөгү эсеп боюнча 1000 жыл. Ушул мазмунду Абдулла ибн Умар радиллаху анху дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан айтат. Андан кийин Абдулла ибн Умар радиллаху анху айтты: ыймандын берекесинен тозоктон бир күнү чыгабыз деп ага таянбоо керек. Ошончо жыл, 28,800,000 жыл тозокто күйүүдөн кийин гана кутулуу болот. Бул да күйгөнгө намазды таштагандыктан башка себеп болбогон учурда гана. Мындан тышкары ушундан көп дагы аз дагы өлчөм хадистерде келген. Бирок жогоруда айтылган өлчөм көптөгөн хадистерде келгендиктен, бул хадис башка хадистен жогору турат. Экинчиден, хукп күнөөкөр адамдардын абалына жараша аз же көп болушу мүмкүн. Абуллайс Самарканди рахматуллаху алейхи Курротул Уюнда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын сөзүн айткан: кимде ким бир фарз намазды атайылап окубай калтыра турган болсо, анын аты тозоктун эшигине жазылат жана ал ага сөзсүз кирет. Ибну Аббас разиллаху анхудан айтылган: бир жолу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: мындай деп дуа кылгыла: эй Алла, бизди бактысыз, куру кол кылба. Кийин сурады: билесиңерби, бактысыз жана куру кол деген ким? Сахабалар: ким? Деп сураганда айтты: атайылап себепсиз намазды окубай калтырган киши, анын исламда эч кандай аласасы жок. Башка бир хадисте келген: билип туруп себепсиз намазды калтырган кишиге Алла Таала такыр көңүл бурбай жана ага катуу азап берет. Бир хадисте келтирилет: 10 түрдүү кишиге өзгөчө азап берилет. Алардын бирөөсү намазын каза кылган адам. Анын колу байланып коюлат жана периштелер анын жүзүнө жана аркасына уруп турушат. Бейиш ага: менин сени менен эч кандай байланышым жок, дейт. Мен сен үчүн эмесмин, сен мен үчүн эмессиң. Тозок айтат: кел менин алдыма кел, мен сен үчүнмүн, сен мен үчүнсүң. Мындай деп да айтылган: тозокто бир өрөөн бар, анын аты Лам-Лам. Анда жылан бар, ал төөнүн мойнундай жоон болот. Анын узундугу бир айлык сапарга барабар болот. Ошол өрөөндө намаз окубай калтыргандарга азап берилет. Дагы башка бир хадисте келтирилген: тозокто бир талаа бар, анын аты Жуббул Хузн, өкүнүч чуңкуру. Ал чаяндардын үйү. Ар бир чаяндын чоңдугу качырчалык болот. Алар намаз таштагандарды чагыш үчүн буйрулган.
Албетте, эгерде жомарт падыша кимдир бирөөнү кечирип жиберсе, аны суракка алган эч ким жок. Бирок биз чындап эле андан кечирим сураганга даярбызбы? Ибн Хажар рахматуллаху алейхи Заважир китебинде мындайча жазат: Бир аял өлгөн болчу, аны көмүүдө анын бир тууганы катышкан эле. Көмүп жатканда капстан акча салчу баштыгы мүрзөгө түшүп калды. Ал аны байкабай калат. Кийин эсине келгенде аябай өкүнөт. Жашыруун барып, ачып издөөнү ойлоду. Андан соң барып көрдү, ачты эле, анда оттун жалыны толтурулган экен. Энесинин алдына ыйлап келип, болгон окуяны айтып берди. Анан сурады: Эмне үчүн мындай болду? Энеси айтты: Ал намазды калтырып, өз убактысынан кийин окуйт эле. Алла Таала андай адаттан бизди сактасын. Абу Хурайра разиллаху анху ривайат кылат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан: Намаз окубаган кишинин исламда эч кандай үлүшү жок жана дааратсыз намаз болбойт. Башка хадисте: Намазсыздын дини жок, дин намазсыз болбойт. Намаздын диндеги орду денедеги баш сыяктуу. Намаз окубастан туруп, өздөрүн мусулманмын деп эле эсептебестен жада калса, исламдын туусун көтөрүүчүмүн деген адамдар жогорудагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын айткан сөздөрүнө бир аз ой жүгүртүшсүн. Алар өтүп кеткен улуу кишилердин ийгиликтерине жетүүнү самашат. Алгач алардын ал жайын жакшылап билип көрүшсүнчү. Алар динди дүйнөдө канчалык бекем кармап турган. Ошондон улам андай адамдардын кадамдарына дүйнө кантип жыгылбай койсун. Күндөрдүн биринде Абдулла ибн Аббас разиллаху анху көзүнүн жаш агуу оорусу менен ооруп калды. Элдер айтышты: Аны дарыласа болот, бирок сизге бир канча күн намазды калтырууга туура келет. Ал: Мындай болушу мүмкүн эмес. Мен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдан мындай деп айтканын укканмын. Кимде ким намаз окубаса, качан ал Алланын алдында турган кезде Алла Тааланын ага ачуусу келет, деди. Ал эми башка бир хадисте: Беш күн жыгачка сажда кылууга туура келет, дешкенде Абдулла ибн Аббас разиллаху анху айтты: Бир рекетте мынтип окуй албайм. Шариатта мындай учурда намазды кечиктирип окууга уруксат берилген болсо да, мындай кишилер үчүн намазды калтыргандан көрө өмүр бою сокур болуп өтүү жеңилирээк эле. Умар разиллаху анху өмүрүнүн аягында ага канжар сайылгандыктан каны токтобой, көп убакыт эсинен таанып калат эле. Акыры ушунун себебинен дүйнөдөн кайтты. Бирок ушул кыйынчылыкка дуушар болгон күндөрдө да Умар разиллаху анху эсине келтирип намазды эстетип турушту. Бирок ушул кыйынчылыкка дуушар болгон күндөрдө да Умар разиллаху анхуну эсине келтирип намазды эстетип турушту. Ал ошончолук оор учурда да намаз окуйт эле. Анан мындай дечү: Ооба, ооба, сөзсүз кимде ким намаз окубаса, исламда анын эч кандай аласасы жок. Бүгүнкү күндө биз ооруган киши үчүн намаз окутуп, ага кыйынчылык жеткизбөөнү жеңилдик, ырахат деп түшүнөбүз. Анын ордуна фидия берип коебуз деп ойлойбуз. Аларда болсо оорулуу кишиге көрсөткөн жакшылыгы ибадат кылсын, аны каза кылганга жол бербесин. Бул эки доордогу мусулмандардын ортосунда динге болгон көз караш жана мамиледе канчалык чоң айырма бар. Акын айткан: Жолдун айырмачылыгы кайсыл жерден кайсыл жакка чейин. Али разиллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан үй жумуштарында жардам болсун деп бир кызматчы сурады. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям: Мына бул үч кулдун кимисин кааласаң ал, деди. Али разиллаху анху айтты: Сиз өзүңүз тандап бериңиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ошолордун бирөөсүн көрсөттү да айтты: Мына бул кулду алгын, бул намаз окуйт. Ошондуктан муну урба. Намаз окугандарды уруу бизге тыюу салынган. Ушул сыяктуу дагы бир окуя Абул Хайсам разиллаху анху жөнүндө болгон. Ал да барып пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан
құл сұраған болшы. Тілеке қаршы, біздің қол астындағыларымыз намаз оқуй тұрған болса, аны жаман көріп ұрышамыз. Ақмақтық қылып өзі-өз үшін аны ашықша шығаша деп түшінеміз. Суфиан Саври рахматуллаху алейхи бір жолы өзін білбей, жеті күн ұйқысыз, еш нәрсе жебестен жана ішпестен үйінде жатты. Бұл турасында қабар анын ұстазына жеткенде ал сұрады. Намаз өз уақытысында оқылып жатабы? Елдер айтышты. Ова, ал намазды өз уақытысында оқып жатады. Ошондо устазы айтты. Анын үстіне үстөмдүлүк кылуу үчүн шайтанга жол бербеген Алла Таалага бардык мактоолор болсун.